Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр, түз эфирде ачык айкын программасы. Берүүнү мен Исмат Ибрагим Алпарам. Бул чыгарылышта биз мамлекеттик мүлктү сатууга болгон камылга деген теманын тегерегинде кеңири кеп кылабыз. Бизде конокто Кыргыз Республикасынын көз карандысыз директорлор палатасынын президенти Кайрат Итибаев мырза. Ошондой эле инвестицияларды коргоо жана өнүктүрүү министрлигинин өкүлү Дастан Нуралиев. Ошондой эле мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун өкүлү Замир Бугубаев мырзалар бизде конокто. Урматтуу коноктор, убактыңыздарды бөлүп эфирге катышканга макулдук бергениңиздер үчүн сиздерге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Эми ал ушул темага өтөрдөн мурун бир аз эки күндүк маалыматка көңүлүңүздөрдү бургум келип турат. Мындан 7 октябрда бир жума мурун Жогорку Кеңештин жалпы палатасына ошол мамлекеттик мүлктү менчиктештирүү багытын тездетүү боюнча мыйзам долбоору каралды. Аны тездештирүү аракети мамлекеттик мүлк фонду, ошондой эле инвестицияларды илгерилетүү министрлиги дагы мындай тезирээк аракетке кириши баштады. Бул жерде ушул жерде бул саясат сатуу, мамлекеттик мүлктү сатуу саясатын ишке ашыруу инвестиция министрлигине жүктөлгөн экен. Дастан мырза, сиздердин бул багыттагы жумушуңуздардын акыркы баскычтары кайсы жерге жетип калды азыр? Кандай жолдо баратасыздар? Кайсы пландар негизинде ишке ашырган турасыздар? Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар? Негизги азыр мамлекеттик менчик объектилерин сатуу маселеси 5 майда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоев Жапаровдун элге болгон кайрылуусунда белгиленген. Ал жерде ушул мамлекетке пайдасын аз тийгизген ошо объектилерди сатып андан кийин объектилерди менчиктештирүү маселеси турат. Ошол кадамдарды ишке ашыруу максатында биринчи кезекте биз мыйзам чегинде мыйзамды караштырып чыктык. Бул мамлекеттик мүлктү менчиктештирүү боюнча мыйзам. Өзүңөр белгилеп кеткендей, ал 7 октябрь күнү биринчи окууда каралды. Ал жерде бул багытта биз бир нече өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз. Бул биринчи кезекте конституция кабыл алынган, ошол конституцияга туура келтирүү маселеси турду. Экинчиден сатып алуучулар боюнча кимдер сатып ала алат бул мамлекеттик мүлктү, а кимдер сатып ала албайт. Ошол маселеси такталды. Кээ бир сатуу усулдары жокко чыгарылды. Бул башкарууга берүү менен сатуу усулу, ошондой эле түз сатуу маселеси кайра каралып чыкты. Конкурстук усул, менчиктештирүү конкурстук усулу да каралып чыкты. Ал жерде мындай конкреттештирилген нормалар киргизилди. Ошол менен бирге бул мамлекет менчиктештирилгенден кийин түзүлгөн келишимдерди жалпы мыйзам чегинде сот аркылуу каралуу маселелери да каралды. Азыркы ушул биринчи этапта биздин мамлекеттик менчиктин ушул менчиктештирүүнү ишке ашыруу боюнча мыйзамдарды талапка келтирүү маселеси коюлуп, ошону ишке ашырып бүгүнкүндө ошол. Бул жерде жана кечиресиз, өзүңүздө белгилеп кеттиңиз, сатып ала тургандар жана ала албай тургандар категориясына бөлбөдүңүз, ошолорду кыска айтып кетсеңиз. Сатып ала албай тургандар, бул өзүңөр билгендей, бул эң биринчи негизгиси бул офшордук зонада жанакы жеңилдетилген салык режиминде иш алып барган компаниялар мамлекеттик мүлктү сатып алууга тыюу салынат. Экинчи маселе бул жанакы банкроттук процессинде жүргөн мекемелер, ишканалар, булар дагы сатып алууга мүмкүнчүлүгү жок. Ошол эле мезгилде ушул эң негизги эки багытта ушул негизги ушулар боюнча бул мамлекеттик мүлктү сатып алууга мындай айтып айтканда тыюу салынат да мындай компанияларга. Эми бул жерде Замир мырза, сизге кайрылсам, ушул мамлекеттик мүлк фонду алдыда мына сатабыз деп даярдап тизмеге алып каттап койгон канча объект бар Кыргызстан боюнча? Алардын негизгиси кайсы шаарларда же облустарда? Саламатсыздарбы. Бүгүнкү күндө
Кыргыз Республикасындагы мамлекеттик мүлктү менчиктештирүү бул Кыргыз Республикасынын да мамлекеттик менчикти менчиктештирүү жөнүндөгү мыйзамына ылайык ишке жүргүзүлөт. Аталган мыйзамга ылайык Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан бекитилген программа иштеп чыккан программаны Жогорку Кеңеш тарабынан бекитилген программа аркылуу ишке ашырылат. Аталган бүгүнкү күндө мына 2020-2022 жылдарга кабыл алынган программа боюнча 25 объект киргизилген да. Бул 26 июнда былтыр 2020 жылы кабыл алынган бул программа. Ал программанын ичинде 25 объект бар. Быйылкы жылы дагы 24 июлда 5 объект кошумча кошулду аталган программага. Ошондо жалпы жоонунан келгенде бүгүнкү күндө 30 объект сатылууга киргизилген программага. Бул боюнча программанын жүрүшүндө дагы тактоолор киргизебиз. Негизи Кайрат мырза, бул жерде мамлекеттик мүлк дегенде жанагы ак үйдөн тартып министрликтердин кеңселери, ошондой эле өкмөттүн үйү, резиденция, ошондой эле ар бир органдын корпустары, банктар мамлекетке караштуу, жанагы улуттук банк дейбизби, ушул мамлекеттин карамагындагы мүлктөргө айтылып атпайбы? Ушул нерсе айтылса эле биздин коомдо биз мүлктү сатсак эле мамлекет жалаңач калат деген ойлор бар да. Сатып туруп баарын өткөрүп жибересиңер, талатып жок кыласыңар деген ушундай ойду карманган адамдар дагы бар. Негизи мамлекет өзү бул имараттарды иштете албай каржы жагынан тартыш болуп турган кезде кандай кадамдарга барыш керек? Мисалы өнүккөн өлкөлөрдө жана жеке тармакка берип туруп дагы ушул багытты колго алып кеткен мисалдар дагы бар да. Рахмат ушу чакырганыңыздарга. Мен мындай стратегиялык деңгээлде элге жөнөкөй тилде түшүнүктүү кылыш үчүн айтып берейин, аракетим кылайын. Дүйнөдө Бириккен Улуттар Уюму тааныган 193 мамлекет бар. Тааныбагандарын санасак 203-208 жетет да. Мына 193 расмий түрдө ошонун арасында Кыргыз Республикасы бар. Ар бир мамлекетте көбүнчө 98% бул жеке менчик менен мамлекеттин чогуу биргелешип аралашкан формада башкарып келишет. Биз ошону түшүнүшүбүз керек да. Бул деген мамлекет эч качан мындай бир тараптуу болсок туура эмес болот да. Мына коммунизм доору көрсөтпөдүбү? 70 жыл мамлекеттик бүт мүлктө болгондон баары ишке жараксыз болуп иштебей мына коммунисттик ошого Советтер Союзу урап жок болду. 30 жыл болду ошондон бери. Анан ошогу Советтер Союзунан бери бизде мурастыкка калган анча мынча ишканаларыбыз бар. Ошолорду эптештирип башкара албай жаткан кезибиз. Муну ачык эле айтышыбыз керек. Багы самандын үстүндө отурган иттей болуп атат да, же ит өзү жебейт, же башкага бербей жатат да. Анан бүгүнкү күндө мына архаизм деп коем, мен ачык эле айтам, бул орусча айтканда туура болот. Госпредприятие. Ушундай атайын макам бар да, статус бар. Бул мамлекеттиктерден 104 ишкана бар. Мына өткөндө Мирлан Бакиров өзү айтты. Ошо 104-өнүн 38 эле мындай кичине жарактык экен, калганы таптакыр эле жараксыз, минуста отурушат. Булар сазга кирген, иштей албай иши жок депчи. Андан тышкары мына бир 40 чукул мамлекеттин үлүшү бар, акционердик коомдор бар. Мен так эсебин билбейм, бирок ошо инвентаризация кылып атышкан. Бирок сизди мына кичине ондоп коеюн да, улуттук банк бул биздин суверендүүлүктүн же мамлекеттүүлүктүн компоненти, элементи. Бул фугиге кирбейт. Булар өздөрүнүн капиталы бар, өзүнүн мыйзамы бар, өзүнчө көз карандысыз каржы институту. Биз буну аралаштырбашыбыз керек. Бул бир. РСКЛ банк, ооба, 100% акциясы бар, өкмөттүкү деп айтсак туура болот. Мындан тышкары биз бул жерди бөлүштүрүшүбүз керек да. Табигый монополизм деген түшүнүктү киргизишибиз керек биздин мыйзамга. Анан багы конкуренцияга аралашкан ишканаларды, ошолорду биз аралаштырып жеке менчик капиталды киргизүүгө ошо жолго барышыбыз керек. Биз деген жаңы велосипед ойлоп тапканын азыр кажети жок. Велосипед илгери эле ойлонуп табылган. Мына эгер кандайдыр бир мамлекеттин бир орду болсун десек, 3/1 бөлүгү мейли мамлекетте калсын, бирок ал акция бойдон калсын.
Ошон үчүн мына эми сунуштар болсо анаңыраак айтам. Бир эң негизгиси мына мамлекеттер ошо жолго барган себеби бул жанандай эффективдүүлүк, анан мындай ачыктык, акыйкаттык жүргүзүлөт да. Анан конкуренцияны буспайт эле да. Ошондой жолго түшүүнүн дагы бир сунуштарым бар, анаңыраак айтып берем сизге. Бул жерде жана мамлекеттик мүлктү менчиктештирүү саясаты 91-жылдарда жүргөн да. Андан бери жанагындай биз ошо менчиктештирилген имараттар, объекттер дейли, алар иштеп кеткен орно көпчүлүгү тилекке каршы талкаланып кетти. Жана темирин темирде, жанагы жыгачын жыгачка бөлүп сатып жок кылышты да. Азыр дагы адамдар да жанагындай ой калыптанып калган, дагы менчиктештирүү көрсө ошондой жолго барбайбы деген. Таса мырза, ушундай тоокелчиликтерге барбаш үчүн сиздерди министрликке кандай кадамдарды, кандай пландар менен ушу сатуу жолдорун белгилеп жатасыздар? Кандай шартта ушундай жанагындай Кыргызстанга зыяны тийбей турган эмелерди пункттар менен иштеп чыгарасыздар? Биринчиден бир маселени таптап кетишибиз керек. 90-жылдары менчиктештирүү маселеси болуп атканда ал кезде бардык мүлк мамлекеттик болчу. Ал жерде массалык түрдө менчиктештирилген. Ошол себепте упай аркылуу там массалык түрдө ал кезде мамлекеттик органдарбы, ошол жерге өздөгү институттарбы, мындайча айтканда ошол объектилер сатылган мамлекеттик объектилердин андан аркы тагдырына көп деле көзөмөл кылган эмес, анткени алар массалык түрдө болчу да. Биз өзүбүздүн ички, өзүбүздүн кандайдыр бир тапшырмаларыбыз бар болчу, ошол менен советтик республикаларга байланганда алар баары токтоп калбады. Анан ошол бул жерде Кайрат мырза да белгилеп кеткендей цепочка, производственная цепочка үзүлгөн. Ал мамлекеттик ишканалар действительно мындай айтканда ишке жарамсыз болуп калган. Ошондуктан алардын баары тең объекттер перепрофилирование болуп сатылган. Азыркы маалда сиз өзүңүз угуп кеткендей мамлекеттик мүлктө мисалы бизде 99 мамлекеттик ишкана бар. 40 тегерегинде акционердик коомдор, чарбакер коомдор бар. Мындайча айтканда аз эле алар. Арасында стратегиялык объектилер, мындай объектилер калды. Ошол тарапта биз мен башында белгилеп кеткендей мыйзамда биз ошол жанакы конкурс маселесин карап чыгып атабыз. Биринчиден конкурс маселесинде жанакы сатылып атканда так милдеттемелер коюлуш керек. Ошол так милдеттемелер сатып алынган сатып алуучуга келишимине так түшүрүлүш керек. Ошол менен эле бирге ошолордун аткаруу мөөнөттөрү кантип аткарылат, кандай түрдө аткарылат, эгер аткарылбайса кандай кесепеттерге алып келет, ошол бардык нерсе өзү негизи рыноктук экономикада ошондой келишимдердин негизинде чечилет. Ошол эле келишимдерди бузуу маселеси же келишимдерди артка кайтаруу маселелери бул сот аркылуу чечилет. Сот аркылуу чечилет да ошол маселелерди биз карап чыктык. Ошол карап чыгып башында мен белгилеп кеткендей биринчи мыйзам талаасын биз түз коюп алышыбыз керек. Андан кийинки процесстер бул болсо анализ кылуу, анализдөө, кайсы объектилер бизге керек, кайсылар кереги жок, кайсылар стратегиялык мааниде, кайсынын стратегиялык мааниси жок, кайсылар конкуренттик чөйрөдө өзүнүн ишин алып барат. Кээ бирлер табигый монополисттер деп айтты. Табигый монополия бул мамлекеттен башка муну менен башка жеке жак эмете албайт, алектене албайт. Ал мамлекет жарыктандыруу, жол маселеси, темир жол. Темир жол маселелери ушул жактары кичине бул жерден аябай мындай саясий чечимдер кабыл алынышы керек да. Бул боюнча кайра токтойбуз. Маселен мен бир инвестор катары бир талкаланып калган мамлекеттик бир ишкананы алып иштетейин деп сиздерге бардым. Мага кандай талаптар коюлат? Негизги эрежелер кандай? Негизги эрежелери азыркы негизги эрежелери бул эң биринчиден мамлекеттик мүн фонду ал объекти көз карандысыз баалоо аркылуу анын баасын чыгарат. Бул биринчи усул. Экинчи усул конкурстук маселе. Аукцион ачыкдай жарыяланат. Мамлекеттик мүлктү сатып алууга бардык мыйзам талаптарына жооп берген жарандар, юридикалык жактар катышууга мүмкүнчүлүгү бар. Ошол эле кезде мен башында айтып кеткендей, кимдер сатып ала албайт?
Меселерге негизги маселелерин айтты. Ошол жактар сатып ала албайт. Конкурс ачык түрдө өтөт. Негизи ачык түрдө өтөт. Конкурстук комиссия түзүлөт. Конкурстук комиссия ошол тиги сатып алуучу кандай өзүнүн эмелерин, милдеттемелерди өзүнө алып атат. Ошондон көп нерсе значит кана көз каранды да. Аукцион маселеси бар. Аукцион маселесинде көбүнчөсү бул мамлекеттик жанакы кыймылсыз мүлктөр аукцион менен сатылат. Ал жерде ким бааны өйдө берсе, ошого сатылат негизи да. Бул жерде мамлекеттик мүлктүн жана баасын бычуу жагына келели да, силер жана сатуу жагын ишке алып баргандан кийин кандай өлчөп, кандай ченеп, кантип бааны коюп атасыздар? Алардын абалдарын издеп чыккандарды, алардын өзү бир канча сомдук деңгээли бар экен ошол силер каттоого алган имараттардын? Биз аталган жана жогоруда белгилеп кеткен программанын негизинде мамлекеттик мүлк фонду өзү комиссия, ведомстволор аралык комиссия түзөт. Бул баягы сатыла турган объекттин баалык наркын аныктоочу комиссия болуп эсептелинет да. Ал комиссиянын составына кошулат мамлекеттик мүлк фондунун кызматкерлери, андан тышкары сатылып жаткан объект же акционерлик коом болобу же мамлекеттик ишкана болобу, баягы кураторлукту жүргүзгөн министрликтер, ведомстволор бар да. Ошол министрликтердин составынан кошулат сатылып жаткан ошол мамлекеттик ишкана болобу же акционерлик коомдун өзүнөн кошулат. Андан тышкары баягы көз карандысы эксперттерди да кошулат. Ошол комиссия чогулап мындайча айтканда жанагы мамлекеттик госзакупка деген барго, ошол менен эле тендер менен объявление болуп берилет да. Ошонун баасын кантип баасын ошол оценочный компанияларды биз сатып алабыз да тендер менен, госзакупка менен. Независимый ошол жанагындай компаниялар бар, оценочный компаниялар бар. Ошолорду тартабыз биз. Алар ошол баасын бычып бизге баалап берет наркын. Азыр тактаганыңыздар жок азырынча. Бүгүнкү күндө азыр ошол убакыт ушул нерсени жүргүзүп атат да. Ушул процесс жүргүзүп атабыз да. Карат мырза, бул суроого кошумчалайын деген оюңуз бар? Ооба, мындай да. Силердин программага албетте баягы жетекчилерди чакырганга аракет кылдыңар болуш керек. Бирок баягы мен ар бирин деле тааныйм, мамлекеттик кызматкерлердин булар кишине туш алганда тили дагы кишине байланган, эркин сүйлөй албайт. Ачык айтайын. Анан колунан келгенин айтып атышат. Мен эч кимге жеке сүйлөбөйм, мен системалык нерселерди айтат элем. Эң биринчи дегенде бир сааттык иш. Кагаз чыгарып туруп эле указ чыгарыш керек. Эң биринчи элдик байлык элге иштеш үчүн биз ушу фонд түзүшүбүз керек. Кандай фонд? Мисалы үчүн Самурук казынадай, мисалы үчүн Казакстандагыдай. Бул акционердик коом болуш керек. Сөзсүз түрдө 100% мамлекеттики, элдики болуш керек. Ошого анан жараша алар ошо жана портфелдештирип, бөлүштүрүп, анан булар өздөрү талдап, иштеп, анан жашынакка айлык койдуруп, эми мына сөздүн ачыгын эле айтайынчы, 15 000-20 000 сом алган адистер кантип ишти өткөрөт, кантип баалайт, кантип көз карандысыз компанияларды чакырып, ошолорду ийликтеп, баарын санап, due diligence жүргүзүп, мисалы үчүн Дастан мырза деле айтып атат, мен кошулам. Бирок бизге кандай мисалы үчүн мүлктүн ээлери керек, инвесторлор керек, жакшы жагын айталы. Мисалы үчүнчү, 5 жылдык тажрыйбасы бар, мынчалык обороту бар, мынчалык мисалы үчүн башка рыноктарда иштеген же болсо Кыргызстандын ичинде мындай тажрыйбалуу жеке менчик секторда иштеген компаниялар болсун деп мындай жашынакай критерияларды чыгарса деле болот мисалы үчүнчү. Бирок эң негизги кадам приватизациядагы. Эң негизги кадам бул эң биринчиден элдик бейкутчулук фондун түзүш керек. Мындай фонд благо нации состояния деген сыяктуу болуш керек да. Булар ошол портфелдештирип, мындан кийин булар ошол приватташтырат, инвестор чакырат, конкурс өткөрөт, аукцион өткөрөт. Ошол аркылуу булар багы эмеге өтөт да, мындай бизнес логикага өтөт да. Булар ошого жакшы сапаттуу конкурс аркылуу адистерди тартып алат. Анан ошол жерде башкарма кеңешмеси болот. Мына мен көз карандысыз директорлор палатасын жетектегенимде уже быйыл жарым эле жыл болду, биз иштеп атабыз ушунун үстүндө аркалап. Биздин эң негизги сунушубуз приватизация кылам десеңиздер, менчиктештирем кыл десеңиз, корпоративдик башкаруу киргизиш керек сөзсүз түрдө. Ошондой элдик фонд түзүлгөн менен дагы башкаруу кеңешмесинде кимдер болот?
Мына ош жерде башкаруу кеңешмеси менеджментти жашнакка чет өлкөдөн окуп келген компетенттүү тажрыйбасы бар улан кыздарды чакырып туруп анан ошого элдик фондко иштетип, анан ошого приватизация саясатын жүргүзүш керек. Анан ошого эң негизги саясат ошого башкарма кеңеши айтыш керек. 3-тен 1 бөлүгү жанандай табигый монополизмге, манигисине ээ же стратегиялык объекттейбизби, ошолорго ээ болгон 3-тен 1 бөлүгү бизде алыш керек. 2-тен 3-ün болсо чет элдик инвесторлор бу же жанандай 10% 15% ке чейин эмгек жамаатына сатабызбы же белек кылып беребизби, ички инвесторлорго сатабызбы, ал деген бериш керек. Анткен дегенде мындай жеке менчик сезим болмоюнча эффективдүүлүк болбойт, капитал өспөйт. Багы кичинекке тыйындалган бойдон ал берет. Мына мисалы үчүн бизде айтайын, мына 21-чи кылым Кыргызстанда Кара Балта спирт заводу минус 25 миллион сом. Мына мен айтам ошо саманда отурган иттей да, мына мисалы үчүн же ар эмес же бер эмес. Же Ысык Көл мейманканасын алалы, мына жап жакын жерде турат, президент резиденциясында. Аны же бул эми мамлекеттик мааниге деле эмес да, бунун мындай сатыйсы болмок да, эскирип турат да. Кыргыз газды туура эмес саткан, мисалы үчүн мен айтарым. 1 долларга сатып ийген Газпромго 3-тен 1 бөлүгү элдики болуш керек эле да, 67-син мейли сатсын. Бирок шарттар менен сатыш керек да. 5 жылга, 10 жылга инвестициялык программа менен кабыл алдырып иштетиш керек эле. Ошондой эле аэропортту айтмакмын. Ошондой эле Эйр Кыргызстан мына мисалы үчүн бүгүнкү күндө банкрот. Бул компанияны 100% ээлик кылган, акциясы ээлик кылган Фуги отурат. Фуги өзү ишти эффективдүү жүргүзө албайт, анткени дегенде бул мамлекеттик макамга ээ болгон орган. Бул түп тамыры менен философиясы да, логикасы дагы туура келбейт. Бул ошондон олак алыс болушубуз керек. Бул реформа кылалык десек, эң биринчи Фугинин өзүн башташыбыз керек да, ээсин тууралашыбыз керек. Ошол жерде жанандай айтып атпаймынбы, башкарма кеңеши болуш керек, правление, менеджмент болуш керек, портфелдештирип жанандай көз карандысыз аудиторлор болуш керек, аларды жалдап алгандай мүмкүнчүлүк болуш керек. Булар мындай ийкемдүү, анан мындай кенен иштеш керек да. Стратегиялык мына Малайзияныкын уктук, өткөндө келген 2 жыл мурун алар дагы казна деп аталат экен фонду. Алар өздөрүнүн багы элдик улуттук байлыкты башкарганга мындай макам алган да, анан эл дагы ошолорго ишенет экен. Түшүнүктүү, оюңузду түшүндүм. Бул жерде Кайрат мырза айтып атат, ошол жанагы чет өлкөдөн билимдүү жаштарды, ошол жумуш боюнча компетенттүү кадрларды топтоп келип иштетип, масштабдуу бир чоң тобоо менен иштеш керек деп жатат да. Сиздердин шартыңыздар барбы? Биздин бул маселе, Кайрат мырза айтып аткан маселелер көп жылдан бери келаткан маселе. Холдинг маселесин түзүү өзү негизи 2015 жылдан бери башталган. Кандайдыр бир бизге саясий чечимдерби же алгандай жагдайлардын айынан бул ошо холдинг маселеси азыр ишке ашпай келет. Жада калса бүгүн инвестиция министрлиги жоюлуп кетпеди, мына Дастан мырза өзү турат. Анан кийин ошол холдинг маселеси бүгүнкү күндө бул каралып жаткан маселе. Кайрат мырза айтып аткан. Кайрат мырза айтып аткан көз каранды сысык директорлор советине жана компетенттүү билими жогору, жогорку чет элден билим алып келген өкүлдөрдү тартуу маселеси да каралып атат. Ал да бар. Биздин азыр министрликтин алкагында, Министерство инвестиций, инвестициялар министрлигине бул маселени чечүү боюнча иштейм дегендер бар. Жол картасы түзүлгөн. Иштейм дегендер бар. Иштейм дегендер бар, бирок биз аларга шарт түзбөшүбүз керек. Шарт түзбөрүү деген кандай? Толук социалдык жактан камсыздап, айлык маянасын жогорулатып, 2-3 маселесинде алар бизнес өзү эркиндикти жакшы көрөт. То есть эркин, бирок ошол эле кезде жоопкерчиликти катуу коюп, ошол эле кезде бирок эркин кыймылдаганга шарт түзбөшүбүз керек. Ошондой холдинг маселесин түзүлгөн турган болсочу, ошондой маселелер бизде каралып атат. Ал деген концепциялар негизи бизде бар.
алар иштелип чыккан кагаз түрүндө кагаз түрүндө калды. Ошону биз биздин максат ошону ишке ашыруу. Сөзүн ашын айтайын да, ошол эле коңшу Казакстанда мен алыс эле барып эле айтер эдим. 15 кем деген 20 жыл артта калдык. Корпоративдик башкаруу боюнча, мүлктү башкаруу боюнча стратегиялык мааниси барбы, жокпу? Ошолордон биз артта калдык. Ошон үчүн биздин бюджетибиз ушундай. Биздин мамлекеттик мындай биз өзүбүз мындай улуттук корпорация, бизде мындай сыймана турган, мактана тургандай ишканабыз жок азыр Кыргызстанда. IPO'го чыккан, мындай эл аралык биржаларга чыгып, өзүнүн жанагындай нарктуу баалуу кагаздарын сунуштап сатканга, мындай бизде Кыргызстанда мына 30 жылдан бери бир дагы улуттук корпорация түзгөн жокпуз. Бул абдан уят нерсе. Бул ошо биздин мындай турбуленттүү саясий системанын айынан конституцияны утур кайра жазып атып, утур алмашып атып, биз бул экономикалык чарбачылык айрыкча менеджменттин маселесин чече тургандай бир мындай системага түшкөн жокпуз да. Бул абдан мындай жүрөктү сыздата турган нерсе. Анан шарттарды айтып атпайм, мындай бул чисто бизнес экономикалык контракт менен түзөсүң, келесиң, могу көрсөткүчтөргө индикативдүү көрсөткүчтөрдү кылдыңбы? Алдың бонусуңду. Кылган жоксуңбу? Кеттиң жумуштан. Ошондой корпоративдик башкаруу системага өтүшү бул 20 жыл мурун эле бизде мындай зарыл эле да, абзел эле булчу. Анткени азыркы күндө корпорациялардын дүйнөдө атандашуусу болуп атат. Мамлекеттердин, өкмөттөрдүн эмес. Мамлекеттин эртеңки күнү президентибиз башка жака чыкса деле мындай чогуу алып барып көрсөтүп контракттарды түштүрө тургандай бизде мындай улуттук деңгээлде иштей турган корпорациялар жок болуп атпайбы? Андан тышкары эми башка өнүктүрө турган институттар дагы жакшы иштете албай атат да. Ошол эле ФУГИН айталы, ошол эле соода өнөр жай палатасын айталы, ошол эле эркин экономикалык аймакты айталы, анын мыйзамы таптакыр эскирген. Мына 25 жыл болду булардын иштегенинечи. Багы мындай унитардык да, чиновник келет, иштейт, отурат, эч кандай мындай жоопкерчилиги жок. Мен эч кимдин атын атабайм, мен намысына тийгим келбейт. Системалуу нерселерди айтып атам да. Ошол эле 104 госпредприятие. Аларда дагы ошондой да. Министр жал эметет, отургузат, иштейт да, эч кандай отчетун бербейт, кандай иштегенин билбейт, тендер өткөргөндү билбейт, анын эч кандай тажрыйбасы да жок. Мына айыл чарба министрлигинде 24 мамлекеттик ишкана бар. Госпредприятие. Анын бирөөсү дагы мындай жараксыз да. Кайра келип алып, мына мисалы үчүн сөзүңүзгө кайтып коеюн. Эки жеке менчик балык чарбасы иштеп атса, ошонун ортосуна келип алып, кайра бузат да оюндучу, конкуренцияны бузат. Туура, бул жерде сиздин ойлогон ойдоруңуз туура. Азыркы бийлик башына келгендер дагы ошол системаны өзгөртүрөлү, батыраак, өнүгөлү Сингапурду мисал келтирип атат, ошолордо жашайлы деген жакшы ниеттер бар. Программаны ишке ашыралы деп ошол жолго түшүп, жана ошол мүлктөрдү дагы жана чоң-чоң ири-ири акчасы бар инвесторлорго берели деген аракет болуп атат да, барбы сатып алам дегендер? Кызыккандар барбы мамлекеттик мүлктү сатып алам дегендер? Кайрылгандар болдубу? Кайрылгандар болгон жок, сатып алат, сатып алабыз дегендер бизге азырынча белгисиз да. Анткени биз баягы өзү конкурстук комиссия боюнча аны биз өзү бир айга жарыялайбыз. Фонддун сайтына беребиз, ошол эле маалымат мамлекеттик газеталарга беребиз. Ошолордун негизинде болуп калды бул иштин башталганына. Потом бүгүн өлү кажети жок. Даже суроо бериңдер. Булардын өзүнүн колунан келген ишин кылып атат, ресурсу ошондой. Буларды мен мына чет өлкөлүк инвестор эмес, мен өзүм укпайм. Кандай иш алып баратат, эмне иш алып баратат, кайсыны сатыкка чыгарып атат. Бул биз үчүн мындай кичине бүдөмүк да, бизнес чөйрөсүнөчү. Карат мырза, макул, кечиресиз, сөздүн жыйынтыгы болсун. Биз бүгүнкү күндө ошол сатыла турган объектлердин баасын аныктап алгандан кийин жарыяга беребиз, масс медиадын бардыгына беребиз. Колдон келсе чет өлкөлүк эмелерге чейин бергенге аракет кылабыз, кененирээк маалыматтарды. Эч кандай ограничение жок, юридикалык жактар болобу, жеке жактар болобу, каалагандар катышса болот, эч кимге тоскоолдук жок. Бул жерде жанагы мамлекеттин үлүшү бар, акционердик коомдор бар, бизге белгилүү болгондой мегаком бар, Манас эл аралык аэропорту бар. Ошондой стратегиялык имараттардын тагдыры кандай болот? Азыр элдин биринчи суроосу эле ошол. Мегаком, Манас эл аралык аэропорту сатылабы деген суроого ачыктама. Кыргызтелеком бар, Айыл банк бар, Кыргыз алтын,
Мамлекеттик ишканасы. Биякта белгилеп кеткенде, Кайрат мырза белгилеп кеткендей, бул объектилерге карата кандайдыр бир концептуалдуу көз караш бар. Концептуалдуу көз караш болгондо биз айтсак, бирок кеч болсо дагы, бул жанакы холдинг маселесин түзүү, корпоративдик корпорацияларды түзүү маселеси көтөрүлүп атат. Өзүңөр билгендей, кече министрлер кабинети жөнүндө мыйзам кабылданды. Конституциялык мыйзам. Ошонун 26-чы беренесинде мамлекеттик ишканалардын эффективдүүлүгүн көтөрүш үчүн министрлер кабинети корпорацияларды, холдингдерди түзүүгө укуктуу деген маселе жаралып атат. Коюлду ал жердечи. Ошол эле бирге Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгында тоокен ишмердүүлүгү боюнча бир нече маселелер бар да. То есть ал жерде дагы холдинг маселесин түзүү. Бул менен мен эмнени айткым келет? Буга окшогон стратегиялык объектилер, сиз атап кеткен стратегиялык объектилер толук түрдө мамлекеттин менчигинен ажыратуу маселеси карала элек азыр. Каралбайт дагы деген таризде да баардыгычы. Алар болсо форма управления, то есть алардын жанагы формасы, башкаруу формасын өзгөртүү маселеси турат. Кайрат мырза белгилеп атат ошолордочу. Фонд, мамлекеттик мүлк фонд бул мамлекеттик орган. Мамлекеттик органдын өзүнүн мыйзамдары бар, өзүнүн ченемдери бар, өзүнүн да эркин кыймылдай албайт. Ал эми эрежелери бар да, өзүлөрүнүн эрежелери. Эгер биз Кайрат мырза айткандай ошол эле холдинг маселелерин өтө турган болсок, эгер ошол холдингди туура иштетип, ошого жакшы макам, саясий макам, мына саясий поддержка мындайча айткандачы болуп турса, бул маселе өнүгүп кете алат эркин. Ошондуктан ошол стратегиялык объектилерди толук түрдө мамлекеттин менчигинен ажыратуу деген маселе азырынча каралган жок. Муну дагы президент өзүнүн элге болгон кайрылуусунда айтып атат. То есть стратегиялык объектилер кылган кызматтары жеке секторго берилиши мүмкүн. Бирок ал жерде маселе көтөрүлгөн жок. Ошол именно стратегиялык объектилерди менчиктештирүү маселеси каралган эмес. Демек бул жерде агуй мамлекеттик резиденция жеке колго өтүп кетет деген коркунуч жок ошонун тактап. Жок, силер биринчиден бир нерсени биз түшүнүшүбүз керек. Мамлекет органдар жайгашылган объектилер, бул административный зданиялар, алар приватташтырууга жатпайт. Анткени ал стратегиялык маанидеги объекттер жана ошол жерде мамлекеттик органдар иш алып барып турат. Алар бул мамлекеттик объектилерге ак үй жана сиз айтып аткан имараттар деген приватизация маселеси каралганда эмес, каралбайт дагы. Анткени ал биздин ушу мамлекеттик органдар иш алып барып аткан стратегиялык маанидеги объектилер. Бүт бардык объектилер, бир нерсени биз түшүнүшүбүз керек, бүт бардык объектилер мамлекеттик менчиктештүү программасы аркылуу жүргүзүлөт. Ал мамлекеттик менчик программасы жогорку кеңеш менен бекитилет. Ал жерде элдин баары тең өзү көрө алат кайсы объектилер, кайсы объектилер сатыкка чыгып атат, кандай формада чыгып атат, эмне кылып чыгып атат, ошол маселелер программа приватизацияда полностью каралган. Дагы бир нерсени тактап өтүп кетейин да, ошол мамлекеттик стратегиялык объектилердин ичиндеги кызматтар жеке менчикке өтүшү мүмкүн? Жеке менчикке өтүшү маселелери бар, бирок формалары азырынча аныкталып атат. Мисалы аэропорт Манас боюнча иш алып барылып атат IFC менен, то есть Дүйнөлүк банкта менен. Ага азыр жанакы техника экономическое обоснование маселеси коюлуп атат. Ошол жана аэропорттор, аэропорттун ГЧП деп коет, мамлекеттик жеке университеттик формасы менен инвесторлорду тартуу маселеси каралды. То есть формаларын аныкташыбыз керек да, кандай формада берилет бул. И кайсы форма бул мамлекетке пайдасын келтирет. Ошол жерден биз мамлекеттик органдар дайыма биз кызматташууга ачыкпыз. Кайрат мырза деле бизге келип өзүнүн сунуштарын айта алат, айтып бере алат. Ошондуктан биз бул маселе боюнча ачык кызматташууга түшүнүктүү. Бул жерде Кайрат мырза, биз башка чет өлкөлөргө чыкканда ушул мамлекеттик жана жеке менчик өнөктөштүк формасында иштеп жакшы эле бир натыйжа көрсөткөн ишканаларды билебиз да. Мисалы Түркияга барсаңыз, ал жерде ошол Түркиянын эң чоң аэропортун жанагы инвестициялык блокко берип, алар мына жеке жактар иштетип атат.
жанагы кызмат көрсөтүүнүн сапаты бир топ жогорулады да. Биз де ошол нерсени ишке ашыруу үчүн жол коюш үчүн эмне жетишпейт? Эми жана башта айткандай, мындай орусча айтат го, видение, стратегиялык концептуалдык бир документ кабылашыбыз керек да. Эң биринчи сунушум бул ошого кожолук кылган ээсин аныкташыбыз керек, анын формасы туура болуш керек, акционердик коом болуш керек. Ошол эле Малайзия, Сингапур, Казакстан, ошол эле мисалы үчүн башка ошо сиз айтып атпайсызбы, Түркиядагыдай эле бир мындай мүлктү, элдик мүлктү башкарган акционердик фонд болуш керек биринчиден. Экинчиден ошонун ичиндеги менеджменти корпоративдик башкаруу системасынын алкагында иштеш керек. Ошо мисалы үчүн табигый майнинге мисалы үчүн тармактык портфелдер түзүлүш керек, функционалдык портфелдер түзүлүш керек, имараттарды башкарган өзүнчө болуш керек. Ичинде мындай дочерние предприятиялар болот да. Мисалы үчүн анан ошону каржылаган жолу эми оңой эле, булчу 3-5%тен ар бир ошо портфелинен чыккан таза пайдадан бияка ошо элдик мүлктү башкарган акционердик коомго берсе болот. Ошондо жакшынакай эбегейсиз чоң бюджети түзүлөт да, алар жакшы адистерди тартып иштеткенге жол ачылмак. Сиз мына айтып атасыз, Анталияны айтайын. Мисалы үчүн Анталиянын аэропортун 2006-жылы Франкфурттагы аэропорт сатып алган. 51'den plus, по-моему, сатып алышкан көбүрөөк. Азыр эсимде жок. Анан кийин туруп 6 миллион еврога, мен билишимче, жок кечиресиз, 19 миллион еврога TAF холдинг кайра сатып алды. 2006-жылдагы TAF бүгүнкү TAF эки асман менен жердей да. TAF деген бул Түркиянын ошо аэропортторду башкаруучу өзүнчө холдинг да. Булар ошо күч толтуруп, технологияларды алып, ыкмаларды, башкаруу ыкмаларын алып, тажрыйба алгандан кийин кайра тиги Франкфурттун аэропортунан, Анталия аэропортунан көпчүлүк башкаруу акциясын сатып алды да. Мен азыр эстеп атам, кечиресиз, мен азыр эфир жүрүп атат, 19-дагы эмес экен, 350 миллион евро экен. Ошону төлөп туруп, азыр болсо кайра ошого элдик баягы улуттук макамга өткөрүп алды да, Анталиянын аэропортунда. Мисалы айтып атам да, бул концессия түрүндө башкарылуучу нерсе да. 24-жылы Франкфурт аэропорту ошо Анталия аэропортунан башкаруу системасынан чыгып кетет деп мындай келишим кол коюлган. Булар ошо инвестициялык келишимдерди кол коюшкан. Анан эң негизгиси айта турган нерсем, ошо жанагы элдин мүлкүн башкара турган, элдин атынан башкара турган акционердик коом фонд деп атпаймынбы? Анын ичинде ошо башкаруу кеңешмесинин ичинде көз карандысыз директорлор болуш керек деген сөз да. Бул сөзсүз эле мамлекеттин кызматына тийиштүү же ошондой же башка эмеде мындай акциясыга кызыгар башка деле мындай акционердик коомдордо ошондой практика бар да, бул институт, көз карандысыз директорлор. 18-жылы бизде мыйзамга кабыл алынды ошо өзгөртүүлөрчү. 1/3 бөлүгү ошондой өкүлдөр болуш керек. Канткен дегенде бул баланс түзөт да, баягы туура чечим кабылдоого. Экинчи нерсе бул жана корпоративдик катчы деп коет, корпоративный секретарь. Ошонун дагы ролу жогору. Бул жөнөкөй эле клерк эмес, бул топ менеджер, ошо туура калыптандырып корпоративдик башкарууну туура иштеткен адис да. Эми бул мен детальдарын айтып атам. Эң негизгиси эл туура түшүнүш керек, эл туура кабыл алыш керек. Эгер канчалык биз ушундай туура айкалыштырып, аралаштырып, технология мамлекеттик көзөмөлдө калсын 1/3 бөлүгү, бирок чет элдү жергиликтүү ички инвесторлор да чогуу кирип чогуу иштешсе, ошондо туура орун күчтөрү да туура түзүлөт, орун иштегенге компанияда өнүкмөк, андан аркы баягы Кыргызстанды экспорттук деңгээлге алып чыгып кеткенге өбөлгө түзүлмөк да. Түшүнүктүү Кайрат мырза. Замир мырза, сизге кыска бир суроо берип кетейин. Мамлекеттик мүлктөр сатыкка чыккандан кийин аларды алган компаниялардын акча каражаты, иштеген иштери, ошол процесстер бүт ачык болобу? Албетте ачык болот бардык. Чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Түз эфирде ачык айкын программасын көрдүңүздөр. Бүгүн биз мамлекеттик мүлктү сатууга болгон камылга деген теманын тегерегинде кеңири кеп кылдык. Бизде конокто Кыргыз Республикасынын көз карандысыз директорлор палатасынын президенти Кайрат Итебаев мырза, ошондой эле мамлекеттик мүлк фондунун өкүлү Замир Бугубаев, инвестицияларды коргоо жана өнүктүрүү министрлигинин өкүлү Дастан Нуралиев мырзалар конокто болду. Сиздерге чоң рахмат, ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Берүүнү мен Исмат Ибрагим алып бардым. Саламатта туруңуздар.